Достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Хайп проект десек болот. Бул жерди басып, бул жерден адрес алып, акча салып алдым. 12 доллар акча 3 мүнөттүн ичинде келип түштү. Азыр биз VIP 0дө турабыз. VIP 1ди алыш үчүн мына бул жерге кирип, анан мынакей бул жерди басабыз, confirm ду басабыз. Басып алдык. Эми бул жерди басып, заданияны аткарайлы. Задание аткарылып атат. Ошондо 12 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштесек болот экен. Азыр задание аткарсак, аткарганда бизге 2 доллар түштү. Биздин балансыбыз 14 доллар болуп калды. Азыр withdraw ду басабыз дагы, 2 долларды чыгарууга коебуз. Адрести Байбит биржасынан алып атам. Мына, достор, 2 доллар деп жаздык. Бул жерге Байбиттен USDT TRC20нын адресин алып келип койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти. Азыр мына детали деген жерге кирип көрсөк болот. Акча салынганы турат бул жерде, 2 доллар, 12ден 3 мүнөт өткөндө чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 2 доллар биздин балансыбызга келип түштү. 2024-03-13, бүгүн 13-03-2024, 12ден 4 мүнөт өткөндө келип түштү. Биз бул жактан 12ден 3 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Ушул сайттан акча чыкты, достор. Бул жерде VIP 1 тарифинде 12 доллар салып, бир задание аткарат экенбиз. Ошондо күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки VIP 2 тарифинде 20 доллар салсак, күнүнө 20 доллар салсак, күнүнө 4 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте, VIP 3тө 48 доллар салсак, күнүнө 6 доллардан иштейт экенбиз. VIP 4тө 120 доллар салсак, күнүнө 15 доллардан иштейт экенбиз. VIP 5те 296 доллар салсак, күнүнө 37 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Бунун ичинен биз эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 12 доллар салып, 2 доллар иштеген тарифти сатып алдык. Азыр эле акчасын чыгардык, түштү. Анан кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жерден админ менен байланыссаңыздар болот. Бул жерди басып, анан бул жерди басып, анан реферальный ссылкаңыздарды, мынакей бул жерди басып, реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Сайтта VIP тарифтери боюнча маалымат берип кеттим. Акчаны салып, кантип задание аткарабыз, баардыгын көрсөттүм. Өзүңүздөр көргөндөй, орточо процент менен төлөп берет, бирок ошентсе дагы риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Биз бул сайтка 12 доллар салып, 2 доллар чыгарып алдык. Акча бир мүнөттүн ичинде келип түштү, без комиссия түштү. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.